саламатсызбы? Урматтуу Өткүрбек Асылбекович, сизде депутаттар дайыма сурана жеке көзөмөлүңүзгө алыңызчы депчи. Сизде ошо депутаттардын канча жеке көзөмөл алган иштериңиз бар? Сегиз жүз элүү төрт арыз кайрылуулар, бул баардыгы ошол кылмыштер боюнча арыздар боюнча, ошонун баардыгы бизде көзөмөлдө. Ошол жерде менин бир өтүнүчтөрүм барбы? Мен бир өтүнүч кылдым эле ошо. Эмне болот ошол өтүнүчтөр бар? Сиз берген кайсы кайсылар айтып коюңузчу мен өтүнүчтөрүмдү. Сиздин өтүнүчүңүз биринчи боюнча Батукаевдин иши. Эмне болду ошо Батукаевдин иши? Батукаевдин иши жандандырылып бүгүнкү күндө сотко чейин көндүрүш башталып жүрүп атат. Январдан бери. Мени качан чакырат? Мен качан барам? Сизди чакырышат, пландаштырып, биз группаны түзүп сизди сурашат. Сиз ага чейин да суралгансыз күбө катары кылмыш иши боюнча. Дагы суралас. Экинчи дагы кайсы